Кыздарбы, бүгүн биз сиздер менен картошка котлетин жасайбыз. Ал үчүн бизге 4-5 штук картошка, пияз, ун, көк чөптөр, жумуртка 1 штук керек болот. Жана татымал үчүн перец, туз керек болот. Алгач чөркөдөн өткөрүп алабыз картошканы. Картошканы өткөрүп алдык, эми пиязды өткөрүп алабыз. Ушундай эле. Пиязга дагы бир пияз коштук. Пияз аз болуп калганына байланыштуу картошка менен пияз бирдей болуш керек. Пиязды өткөрүп алдык, эми кийинки кезек көк чөп. Үйдө эмне болсо петрушка, укроп, көк пияз эмне болсо ошону майда турап кошсоңуз болот. Биз чалкандан коштук. Өзүбүздүн огородубуздагы. Кошуп алабыз. Жумуртканы дагы чагып алабыз. Чагып кошуп алабыз. Аралаштырып алабыз. Жумуртканы салдык, эми унду салып аралаштырабыз. Аралаштырып алдык. Татымына жараша кара мурч себеп алабыз. Туз дагы себеп алабыз. Аралаштырып бышырабыз. Картошкабызды котлет формасына келтирип салып берсек болот. Картошка котлетибиз даяр болду. Жай отто бышырып алдык. Тамагыңыздар дамдуу болсун. Биздин каналыбызга кошулуңуздар.